Дөөлөт өзү курулуш могу бизге бүтүрүп берерге баарыбыздын мындай ишенимибиз жок да, көзүбүз жетпейт. Ошонун эле биз түзмө түз эле мамлекет эле ГИКке алсын эле суранабыз, болду. Биз ошол акыркы сурообуз ошол болуп атат. Баарыбыз тең кошулабыз буга. Дөөлөткө биз эч кандай мындай ишенимибиз жок болуп калды. Комиссиянын чечимине да ошону киргизүүнү суранып атасыздар ошону. Ооба, комиссиянын чечимине да ошону суранабыз. Бул жерде азыр жер Шопоков шаарынын мэриясына таандык экен. Анан жана сиздер айтып аткандай, ГИКке өткөрүүгө деле ошодон дагы негиз бар деп атасыздар да, э? Жер болсо, анан кийин жердин баягы үлүш ээси катары мэрия дагы турса, анда булар эптей албай атса, мамлекет алып, куруп берип, биздин көйгөйүбүздү чечип берсин деп атабыз. Бул жерде 2296 квартира курмак болгон экен. Эгер ушул кезге чейин жарымын сатканда деле азыр 1000 адам бар экен да бул жердечи, эми биз болжол менен эсептегенде. Ваш доктор А клиникасы — мекендештердин саламаттыгынын сакчысы.